Gem pravatçılardın jakındarı akciya ötkörüştü. Prezident investorlardı aldagandardı toktotuğa çakırdı. Şairbek Taşıyev baş bolgon deputattar sıylanıştı. Jaŋı jıl günü teракт уюштурууга камынгандар кармалды. Күндүн кыскача кабарларын алдыда айтып берем, саламатсызбы. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Жалал-Абадта 16 жаштагы эки өспүрүм жаңы жыл күнү теракт даярдап жатканын билдирди. Атайын кызматтын маалыматы боюнча алар шаардагы башкы балатынын астына колго жасалган бомба коюуну, ошондой эле шаардагы чиркөөгө кол салууну пландашкан. Мунлар амири ва мусулмандар халифасы Abu Hafs al-Hashimi al-Qurayshi hafizahullah. Qiyinchilik va yengillikda, o'zimga yoqqan va yoqmagan narsada. Атайын кызматтын маалыматы боюнча өспүрүмдөр Ислам мамлекети вилаят Хорасан эл аралык террордук уюмунун мүчөлөрү. Аларды интернет аркылуу жалдап, чет элдик эмиссарлар теракт даярдоо боюнча тапшырмаларды беришкен. УКМК Ошто батирлердин биринде интим кызматын көрсөткөн жай аныкталып, 7 кыз кармалганын билдирди. Маалым болгондой, атайын кызмат көрсөткөн 2 кыз батирлердин биринен кармалган. Алар Ош облусунун тургундары, ошондой эле денеге массаж жасоочу салон атын жамынып интимдик кызмат көрсөткөн дагы 3 кызды аныктаган. Алар Бишкектен иштегени келишкен. Мындан тышкары чакыруу менен интимдик кызмат көрсөткөн дагы 2 кыз аныкталып, жалпысынан 7 кыз тергөө абагына жеткирилген. Аччыңыз келе, мына карап кой. Үстүм мына келе кой. Мөнө 599 оюнда кылмышы болду. Кочкор районунун мурдагы акими бир ай мурун камакка алынган Бишкектеги Аксуу базарынын ээси Курманбек Байтереков 67 жаш курагында ооруканада көз жумду. Жакындарынын арасында ушунча УКМКнын тергөө абагында кармалып турган Байтереков бир нече күн мурун ооруканага которулуп, ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылган. Мурдагы аким буга чейин 30-ноябрда кылмыш жаза кодексинин 159-беренеси сойгулукка тартуу менен козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. УКМК ишкердин өлүмү боюнча маалымат бере элек. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 28 декабрда Бишкек шаардык сотунун алдында ген прават ишине байланыштуу камалган саясатчы активисттердин жакындары сот отурумун ачык өтүшүн жана камактагылардын үй камагына чыгаруу талабы менен акцияга чыгышты. Бул тапта айыпталуучулардын бөгөт чарасы дагы каралды. Ушу киши чыкса бардыгы чыгарганын ишин алды. Командир болуп отпайбы? Ген прават иши 8 айлык тергөөдөн кийин сотко өткөн. Ички иштер министрлиги ишке жашыруун гриф койгондугуна байланыштуу соттук териштирүүлөр жабык эшик артында өтүүдө. Садыр Жапаров ишкерлерди чет элдик инвесторлорду алдаганды токтотууга чакырды. Ал кайрылуусун өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазган. Мамлекет башчы акыркы жылдары Кыргызстанга чет мамлекеттерден инвесторлор көп келе баштаганы кубандырчу көрүнүш экенин, бирок айрым инвесторлорду жеке ишкерлер алдап кеткен учурлар катталып жаткандыгын айткан. Кыргызда бир карынмайды бир кумалак чиритет деп таамай айтылган сөз бар. Арабызда анча-мынча тентектер чыгып жатат. Алдамчылык жарытпайт туугандар, токтот куламындайды. Жапаров чет элдик инвесторлорго дагы кайрылып, мамлекеттик мекемелер, министрликтер менен иштешүү керектигине кеңеш берип, мамлекеттик кызматтагыларга дагы эскертүү берди.
Бул арада орусиялык инвестордун эри көлөмдөгү акчасын алып өзүн өлкөдөн чыгууга мажбурлаган ICO компаниясынын эки ээси жана бухгалтери УКМК тарабынан кармалды. Маалыматка ылайык 2018 жылы Орусиянын жараны ICO компаниясынын эки ээси менен өнөктөштүк келишиминин алкагында 14 миллиард доллардан ашык инвестиция тартып, Ысык Көл районунун корумдуу айылына коттеждик шаарча курган. Кармалгандар Камчы Көлбаев менен байланышынан пайдаланып, инвестордун мүлкүн жана акчасын тартып алып, өзүн Кыргызстандан чыгып кетүүгө мажбурлашканы аныкталган. Учурда шектүүлөр тергөө абагына киргизилди. Бүгүн Жогорку Кеңештин депутаттары президент Садыр Жапаров тарабынан сыйланышты. Наамдар мамлекеттик резиденцияда тапшырылды. Депутат Шайырбек Ташиев менен Улукбек Ормонов даңк медалын алышты. Ал эми Талайбек Масабировко Данакер ордени ыйгарылды. Белгилей кетсек, 28 декабрда өзгөчө эмгеги таанылып, ар кыл тармакта эмгектенген кыргызстандыктарга мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу салтанаттуу азем өттү. Ал эми кечээ Жогорку Кеңештин депутаттары мамлекеттик резиденцияда сый тамакка чакырылды. Берүүнү ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм саламатта туруңуз.